Ушул видеону чыгарайын деп атам. Сиздер да кайдыгер карабай, сөзсүз башкаларга таркатып, канча айткыла, мен жалжаңбай, башка ушундай бир блогерлер, ырчы пырчылар тим эле укмуш миллион миллион просмотр аябай жөнөтөсүңөр, тим эле ха ха хихи болуп. Жана ушундай бир насаат бир элди алдап атат, ушундан алданып калбайлы, ушуну башка жөнөтүп коюңуз, сиздин да тааныштар алданып калбасын деп суранган сайын мындай көп таркатпай атабыз да. Макулбу, сураныч, бир таркатып, башкаларга ушу жөнөтөлү, ушуну бүт тармакта кетсин, бүт интернетте эмне порталдар бар, баарына таркаталы, туугандар, эринбейли. Эми аферисттердин да ушунчалык бир ыкмалары бар экен. Эми муну мен вообще азыр мага өткөн эле ушу Фейсбуктан бир тууган жазды эле, журналистпи же журналист эмеспи, билбейт экенмин, бирок ошо мен ушундай иликтедим, иликтөө жүргүздүм депчи. Анан ушундай ушундай алдамчылар бар дегенде, мен макул, далилиңиз болсо жөнөтүбүңүз, мен чыгарайын видеого дегем да. Бирок унутуп калыптырмын, баягы күндөр өтүп кетти. Анан анын үстүнө суроолор да көп көп келип кетип, баягы личный сообщениягачы, ал Фейсбуктан жазганда, анан Фейсбуктан да ар бирөөнө жооп берип, анан тиги унутулуп калыптыр. Анан кийин суроо белгисин жөнөтүптүр, карасам, баягы киши. Анан а деп эстеп, азыр мына азыр көрдүм, мына азыр эстеп атам, мына 20-февраль, азыр эстеп кетип, тиги кишиден да мына видеодон пайдаланып кечирим сурайын, чындап кечирип коюңуз, унутуп калыптырмын. Бирок действительно азыр көрүп алып, өзү айтып берген сөзүн угуп алып, мага жөнөттү видеолорун, кандай тартып, бүт эметип алган. Анан бирок ал видеодо сакалчан, жоолукчандар жана сүйлөгөндөрчү, азыр айтат, карап туруңуздар, ошонун баары бар экен. Анан мен кыжаалат болуп атам, мен аны чыгарбай эле коеюн деп. Анан ал видеону чыгарбай эле коеюн, бирок өзүнүн сөзүн укуңуздар. Анан бул нерседен көп адамдар алданып атыптыр действительно. Ушуну азыр таркатып жөнөтөлү, алданып калбайлы, туугандар. Азыр карап туруңуздар, азыр видеонун астында мына моякта полный сөзү, тиги кишинин сүйлөгөн иликтөөсүн бүт жүктөйм азыр. Мынакей, азыр могунун астына өзүнүн сөзүн кошоюн. Бир кошуна иним келип калды: «Нурсултан байке, ушундай ушундай телеграмда ушинтип элдин баары алданып атышат, ушинтип 2900 сом салып эле 39 000 сом кылып ал акчаңды десе эле ишенип салып ийип эле жок болуп атат», — депчи. Анан алып келчи, көрөйүн деп, анан Телеграм каналына катталдым. Катталып кирип, эй, эң таң калыштуусу, булар эң булар ашынып кеткен хакерлер экен да. Таң калдым, ошол группасынын ичин скриншот кылганга болбойт экен. Скриншот кылсаң болбойт, мындай скриншот кылганга болбойт экен да. Экранды баягы видео запись кылып алып сүйлөй беребиз го, мындай тигиндей депчи. Видеону, ошо экранды видеозапиське коюп алып сүйлөп атып дагы, ошонун группасына кирип барсаң, видеозаписиң капкараңгы болуп калат экен. Булар бир аябай бир мындай болушунча өздөрүнүн ишин бир коопсуз кылып алып туруп, анан кийин иштеп аткан алдамчылар экен да. Анан эй, ошону текшерип көрөлүчү деп келиптир. Э, алып кел анда, көрсө көрөлү деп, анан кийин текшерип көрдүк. Канча сом салабыз десек, 2900 сом салсаңар болот, 5000 сом салсаңар болот деди. Анан 2900 сом салып көрөлү десек, мейли деп анан айтып калдык. Эй, 2000 сом эле салсак болобу десек, болот, 20 000 болуп чыгат деди. 2000 сомду котордук. Жазышкандарыбызды бүт скриншот кылып алгам да. А личкасынан скриншот кыла берсең болот экен, а группанын ичинен скриншот кыла албайт экенсиң. Анан жибердик, жиберип котордук. Которгондон кийин эле бизге бир картинка жиберди: мынакей, сиздин акчаңыз 27 400 канча сом болду, эми сиз комиссияга дагы 950 сом которушуңуз керек экен деди. Деген бизде болгон эле акча ушул да десек эле, резко жок болуп кетти. Эң таң калыштуусу, ошол жазышып аткан аккаунт контагыңан автоматически жок болуп кетет экен. Түшүнбөй калат экенсиң, таппай калат экенсиң, жок да. Мага буга чейин бирөө ушинтип айткан: жок болуп кетет экен акчаңды алгандан кийин эле, таппай калдым десе, ишенбей койгонбуз да. Ошону өз көзүм менен кылып көрдүм да, жок болуп кетишет экен, жок. Анан кээ бирлери бар экен, ошону салдык да, салгандан кийин комиссияга дагы 4000 сом төлөйсүңөр дейт экен. А 4000 сом жок да бизде десең, анда видео тартып жөнөт, биздики жөнүндө дейт экен. Биз жөнүндө видео тартып кетир, анан сага акчаңды которобуз дейт экен. Анан мисалы тартып жөнөтөт экенбиз. Мынакей, ал группанын аты «Альхамдулиллах» деген группа экен, бирөөсү «Кудайга шүгүр» деген группа экен. Анан ошого видео тартып кетирет экенбиз: ушундай ушундай «Альхамдулиллах» группасына рахмат, ушинтип мен 2900 сом салдым эле, мага 39 000 сом кылып берди, аябай кубанычтабыз, сиздер дагы катталып акчаңыздарды көбөйтүп алыңыздар деп сүйлөп видеону кетирет экенбиз. Кетиргенден кийин жок болуп кетишет экен. Анакей, алар видеону группага сала берет экен, а группага толтура кишилер эметип атышат: сакалчандар, жоолук салынгандар, ыйман жолундагылар сүйлөп атышат, ушундай ушундай акча алдык депчи. Аны көргөн карапайым эл ишене берет экен да. Анан койчу эле, «Альхамдулиллах» деп теманы коюп алып, сакалчандарды, жоолукчандарды, дин тармагында адамдардын баардыгын бетине кармап алып, булар кантип калп айтмак эле, көрөлүчү деп, ошо кошуна иним келди да. Анан экөөбүз биргеликте текшерип көрдүк. Анан булар ушинтип алдайт экен. А тиги видео тартып кетиргендер делечи, алар эми кудайдан корккон кишилер да. Бул видео тартып кетиргендер, алар деле ошентип алданып калгандар да. 4000, 5000ди салган. Салгандан кийин сиздин акчаңыз 70 000 сом болду. Кайра комиссияга 10 000 сом которосузбу же видео жибересизби десе, видео эле жиберем деп туруп, видео жиберип коюп, анан алданып калгандар да булардын баардыгычы. Мен булар жөнүндө видео жасап, Ютубка жүктөдүм кечээ, жакында эле, бир эки үч күн мурда элечи. Комментарийге жазып атышат алданып калгандар: «Ии, ошентип алданып калганбыз, ушинтпегиле, тинтпегиле», — депчи. Мен ошо элдерге эми алдын ала эскертүү максатында, дагы башкалар алданып жүрбөсүн деп, Ютубка видео жасап жүктөгөм. А менин каналымда подписчик жок болгондон эч ким да көрбөйт экен да, подписчик деле жок да менде. Анан ошентип булар ушинтип алдап атышыптыр. Буларды кантип, эмне кылып эмессек болот эми? Чара көрүп, булардын изине түшүп, иликтеп, буларды кармап, мыйзам чегинде жазалай албасак дагы, мындай эми дагы алданып калбасын деп, башкаларга бир, башкаларды сактап калышыбыз керек болуп. Ылдый да кесип болсо да чыгарып койдум. Толук видеонун баарын чыгарбасам, биякта улуу муундагылар да, жаштар дагы, сакалчан, жолукчан, баардыгы ушундай видео кайрылып, мына биз утуп алдык деген эмелерин чыгаргандар экен. Таң каласың, ушундай алданышыптыр да.